İnternet jelesinden alınan malumattar menen saytka sayakat körsötüüzdön men Janara Nurmatova tanıştıram. Salamatsızdarbı. Отунбаева менен Жээнбеков экс-президент макамынан ажыратылабы. 6 декабрда Жогорку Кеңештен конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот укуктук маселелер жана регламент боюнча комитети экс-президенттерди артыкчылыктардан ажыратуу боюнча мыйзам долбоорун карады. Жогорку Кеңештен депутаты Жеңишбек Токторбаев президенттин ишмердүүлүгү жана экс-президенттин статусу жөнүндө мыйзамга өзгөртүү киргизүүнү сунуштап жатат. Кыргыз Республикасынын президентинин ишмердигинин кепилдиктери жана Кыргыз Республикасынын экс-президенттин статусу жөнүндө мыйзамына өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу. Мыйзамдын долбоорун концепциясын экс-президенттин материалдык камсыздоосун кыскартуу менен мамлекеттик бюджеттин каражаттарын жана мүлкүн рационалдуу пайдаланууга багытталган. Мыйзамдын учурдагы редакциясы экс-президент өмүр бою күзөт менен толук камсыз толук өлчөмдө камсыз болот. Экинчи, мамлекеттик үйлөрдүн бири өмүр бою пайдаланууга берилет. Бүгүн 6 декабрда депутат конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот укуктук маселелер жана регламент боюнча комитеттин жыйынында билдиргендей, бул мыйзам долбоору бюджеттик каражаттарды үнөмдөө максатында иштелип чыккан. Эл өкүлү ошондой эле бул мыйзам долбоору кабыл алынса, кийинки экс-президенттерден тартып күчүнө кирерин белгиледи. Министр түнкү саат 3'tө эмнеге кезеке турушат болду экен деп жалдагы ооруканага бардым. Саламаттыкты сактоо министри Гүлнара Баатырова дагы Алымкадыр Бейшиналиев сыяктуу демалыш күндөрү ооруканаларды жөнөкөй жараң катары кыдырып жүргөнүн айтты. Буга чейин ошол учурдагы министр Бейшиналиев спорттук кийим же эски джинсы кийип алып ооруканаларды кыдырарын айткан. Жашоо бумеранг. Депутат экс-президенттин артыкчылыктардан ажыратуу Жээнбековго да тиешелүү болушу керектигин айтты. Сиз мыйзам кийинки президенттерге иштейт, мыйзам Сооронбай Жээнбековго иштебейт деп жатасыз, деп билдирди депутат Дастан Бекешев кесиптеши Жеңишбек Токторбаевтин экс-президенттерди артыкчылыктардан ажыратуу боюнча мыйзамын талкуулап жатып. Токторбаевтин айтымында бул мыйзам кабыл алынгандан кийинки президенттер үчүн гана иштейт. Дастан Бекешевтин айтымында бул мыйзам долбоор абдан кызыктуу. Başka президенттерге иштейт, мыйзам артка күчү болбойт. Ишылып Сооронбай Жээнбековго бул мыйзам долбоору иштейт. Менимче бул өтө туура эмес. Өзү Сооронбай Жээнбеков 2019 жылда Атамбаевке карата мыйзам долбоорду атайын чыгарып, Конституция палатага кайрылышып, мына керек болсо 6-чы чакырылыштагы депутаттар аны колдошкон. Эчтеке болгон эмес. Ошондуктан менимче ошол учурда өчүндү алганда жизнь бумеранг деп коёт го. Жизнь бумеранг. Мына вот өзү көрсүн аны дагы. Ошо келди. Менимче бул дагы сабак болот башка президенттерге. Себеби биз ушундай кылбасак, анда какой смысл вот этого закона? Насадыра Жапарова распространять. Он пока работает президентом. Я думаю, что надо обратную силу закона обязательно предусмотреть. Джин Шермалович, я хотел бы вот здесь, в этой части вас поддержать. Потому что жизнь бумеранг, он через депутатов протаскивал. Здесь, я вам скажу, давление было сильное с администрации президента. Было. Вплоть до того, что вот ты будешь не с нами, ты в следующий раз на выборы никуда не попадешь. Разные разговоры, ты смотри, подумай, что только не говорили. Бакиевтердин үйүнүн ордуна салынган реабилитациялуу борборунун курулушу аяктаганы калды. Мындан 4 ай мурда мурдагы президент Курманбек Бакиевтин Бишкектин Жибек жолу проспектинде жайгашкан мамлекеттин менчигине өткөн үйүнүн имаратында 24 саат бою балдарды реабилитациялуу борбору иштери айтылып, бузуу иштери жүрүп баштаган. Бүгүн 6 декабрда президенттин иш башкаруучусу Каныбек Туманбаев социалдык тармактагы баракчасы аркылуу бузулган имараттын ордуна салынган реабилитациялык борбордун сүрөтү менен бөлүштү.
Мурдагы президент Бакиевке тандык имаратты жай айында бузуп, ордуна ден соолугу мүмкүнчүлүгү чектелген балдар үчүн реабилитациялык борбор куруну баштаганбыз. Ошондо булар басып алды, ээлеп алды. Эми өзүнө үй салат экен деген ушактарды таратышты эле. Биз натыйжаны иш жүзүндө көрсөтөбүз. Мына буйруса имаратты бүтүп калды. Жакындай ачылышы болот. 100 орунду заман талабына ылайык шарттар менен колдонууга берилет. Президентибиз Садыр Нургожоевич жыл аягына чейин бүтүрүү тапшырмасын койгон. Өз уагында аткардык деп жаздал. Таджикстан президенти Эмомали Рахмон 4 декабрда Душанбеде кенже кызын өлкөнүн башка прокурору Юсуф Рахмондун уулуна турмушка узатты. Өз булактар билдиргенде Фарзона Рахмон менен Сафурхон Юсуфтун үйлөнүү үлпөтү ушул жуманын аягына белгиленди. Башка прокурордун уулу Сафурхон Рахмон Таджикстандын тышкы иштер министрлигинде иштейт. Фарзона Рахмондун иши жөнүндө маалымат жок. Кыз узатуу Душанбедеги Магнолия ресторанында өткөнүн тастыкташты. Анын алдында көчөнү ремонт топ ресторандын тышын сырдап Эмомали Рахмон келген күнү жол жабылды. Таджикстанда президенттин кудалары жана күйөө балдары өкмөттө негизги кызматтарды аркалашат, же ири компанияларга ээлик кылышат. Бишкекте 6000 доллар талап кылууга шектелип, 2 жаран кармалды. Бишкек милициясы пара талап кылууга шектүүлөрдү кармашты. Бул тууралуу Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынан билдиришти. 11 ноябрда милицияга жаран кайрылып, андан жарым жылдан бери 2 жаран 6000 доллар талап кылып жатышканын айткан. Аталган факты боюнча кылмыш иши козголгон. Кылмышка шектелип, акчанын бир бөлүгүн алып жаткан жеринен 1991 жана 1989 жылы туулган жарандар кармалды. Улануда. Көкбөрүдөн келе жаткан улакчы каза болду. Чүй облусунун Жайыл районунун ортосу айылындагы арыктан эркек кишинин жансыз денеси табылды. Бул тууралуу Чүй облустук ички иштер башкармалыгынан билдиришти. Маалыматка ылайык маркумдун өздүгү такталып, ал Айдарбек айылынын 1987 жылы туулган тургуну болгон. Туугандарынын билдирүүсүнө караганда, ал 2 декабрда ортосу айылында өткөн көкбөрү боюнча республикалык мелдешке катышкан. Ошол күнү оюндан соң маркумдун катуу мас болуп калгандыгын жанда жүргөн адамдар билдиришкен. Маркумдун сөөгү соттук медициналык экспертизага дайындалды. Жука муз оюлуп, Казакстанда 100'den ашык жылкы муз астына түшүп тоңуп калган. Маалыматка ылайык Казакстандын Айыртау районунун Алжан айылында 100'den ашык жылкы муз астына түшүп тоңуп калган. Ал эми жылкылар 45 адамга таандык болгон. Ошондой эле маалыматта бир нече күн изделген жылкылар Барши дарыясынан табылганы айтылат. Койчу жок болгондуктан дарыяга жайылып кеткен болушу мүмкүн. Жука муз оюлуп ат кулап түшкөн деп билдирди облустук ПДнын басма сөз кызматы. Рак оорусу менен ооруган бейтап эне тилин унутуп французча сүйлөдү. Шотландиянын 24 жаштагы тургуну Маркус Жонс рак оорусунан жабыркап ооруп жатканда эне тилин унутуп калып капысынан французча сүйлөп калган. Жонстон 2021 жылдын сентябрында башы ооруй баштаган. Дарыгерлер Жонско эпилепсия деген диагноз коюшкан. Бирок андан кийинки текшерүүдө желке бөлүгүндө шишик бар экендиги аныкталган. Уакыттын өтүшү менен бейтаптын көрүү жана эс тутумунда көйгөйлөр пайда боло баштаган. Талмасы кармап эз учун жоготкон учурлардын биринде Жонс күтүлбөгөн жерден эне тилин унутуп калган. Бул мен үчүн өтө коркунучтуу болду. Сүйлөшкөн кызыма карап эне тилимде талмам бар экенин айтууга аракет кылдым. Бирок мен французча сүйлөй баштадым деп эскерет ал. Бир нече мүнөттөн кийин анын абалы калыбына келгенде ал кайрадан англисче сүйлөй баштаган. Интернет айдыгынан алынган маалыматтар мынушулар болду. Эске салсам, жогорудагы маалыматтар 7-чи каналдын көз карашын билдирбейт. Бул жана башка жаңылыктар каналдын социалдык баракчаларына да жайгаштырылат. Студияда мен Жанара Нарматова болдум. Кечиңиздер, көңүлдүү улансын.